Мен Аманбаева Гүлкайыр Рыспековна 1998 жылы 3-июлда Нарын облусунун Нарын районуна караштуу Жергетал айылында жарык дүйнөгө келгем. Жашоодогу эң маанилүү жана баалуу нерсе бул үй бүлө демекчи. Үй бүлөдө 5 бир туугандын экинчисимин. Байлыгым силерсиңер жашоомдогу, бакытым, ырысым дейм төгүлбөгөн. Үйүбүз ырыскыга толуп турсун, чайпалып эч убакта төгүлбөгөн. 2006-жылы айылыбыздагы Асанбек Табалдиев атындагы орто мектептин босогосун аттап, билим жолуна кадамымды таштадым. Бааларым жалаң гана 4-5 болуп, көптөгөн ийгиликтерге жетиштим. Мектептеги коомдук иштерге активдүү катышып жүрдүм. Менин эң алгачкы биринчи мугалимим Абдылдаева Бермет Аманбаевна. А деген тамганы үйрөттүңүз. Ардактуу эне тилде сүйлөттүңүз. Акылман, асылжан мугалимим ар дайым түпкүрүндө жүрөктүн. Аманбаева Гүлкайыр Рыспековна 2005-2006 окуу жылында 1-класска кирип окуду. Сабактарын 4-5 деген баларга жакшы окуду. Классташтары менен дагы жакшы мамиле түзө алчу. Гүлкайырдын мүнөзү токтоо, акылдуу, аябай аракетчил, өз жумушуна так, жоопкерчиликтүү кыз. Гүлкайырдын ишине ийгиликтерди каалайм. Ушундай жаш муундарга билим тарбиясын берип, эмгектенип, көп ийгиликтерге жетишине тилектешмин. Гүлкайыр ишине ийгилик. Ошентип 11-классты 2016-жылы аяктадым. Ушул эле жылы тилегим ишке ашып, Нарын шаарындагы Нарын педагогикалык окуу жайдын босогосун аттап, башталгыч класстын адистиги бөлүмүнө окууга тапшырдым. Ал жерде өзүмдүн тырышчаактыгым менен аябай аракет кылып окудум. Окуу жайдагы менин кураторум Маштаева Асель Маликовна. Аманбаева Гүлкайыр 2016-жылы Кадырбай Мамбетакунов атындагы Нарын педагогикалык колледжинин башталгыч класстын мугалими адистигинде окуган. Ал окуган учурда өзүнүн окуусун мыкты билген, ар тараптан өнүккөн инсан катары өзүн көргөзө алган. Гүлкайыр колледждин коомдук иштерине да активдүү катышкан. Ал берилген ар бир тапшырманы жоопкерчилик менен мамиле жасап, өз убагында так даана аткаруучу. Ошондой эле убагында Гүлкайыр группанын старостасы болуп да шайланган. Ал убакта Гүлкайыр группалаштарына дайыма жардам берүүгө, аларга жол көрсөтүүгө даяр болуп, ар бирине камкордук менен мамиле жасап турган. Ошондой эле Гүлкайыр группалаштарынын арасында чоң кадыр-баркка ээ болгон. Ал атайын курстарга, семинардык сабактарга дайыма катышып, өзүнүн билимин жогорулатууга дайым зор салымын кошуп келген. Гүлкайыр окутуучулар арасында дагы өзүнүн сылык, токтоо, шайыр мүнөзү менен башка студенттерден дайым айырмаланып турган. Мына ушундай артыкчылыктарга ээ болуп Гүлкайыр 2018-жылы окуу жайды эң жакшы деген артыкчылык диплому менен аяктап чыккан. Нарын шаарындагы номер 1 Токтогул Сатылганов атындагы орто мектепте мамлекеттик практикамды өтөдүм. Жакшы жетишкендиктерге, жакшы ийгиликтерди көрсөтө алдым жана мыкты мугалимдерден тажрыйба алып иштедим. Кесибиме өтө кызыккандыгым үчүн болсо керек, 2018-жылы артыкчылык диплом менен ийгиликтүү аяктап, сүйүктүү, ардактуу мугалимдик кесипке ээ болдум. Кайрадан Нарын мамлекеттик университетине ушул эле адистигимди улантып, сырттан окуу бөлүмүндө окудум. Мугалим ар дайым өз билимин өркүндөтүп, изденүүнүн үстүндө иш алып барат эмеспи? Мен дагы андан ары билимди улантып, учурда магистратура бөлүмүндө окуп жатам. Сергектик, сезимдерге дайым тунган, мугалим бүтпөс обон бүтпөс дастан, түгөн көз түйшүктөргө сугарылган, мугалим болгонума сыймыктанам деп ары ардактуу, ары сыймыктуу кесипти аркалаганыма 3 жыл болду. Эмгек жолумду 2019-жылы баштагам. 3 жылдан бери мектеп менин экинчи үйүм. Мектептин миссиясы ата-энелер коомчулук менен тыгыз байланышта иштөө аркылуу азыркы коомдо натыйжалуу иштөөгө жөндөмдүү, жашоодо өз ордун таба билген, ар тараптан өнүккөн инсандарды тарбиялоо.
Менин максатым адамга күн сайын адам болуу кыйын деп залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов айткандай, окуучуларды күн сайын адам болууга үйрөтүү менен биргеликте инсандарды тарбиялоо жана жаңы технологияны колдонуу менен билим берүү. Класс жетекчи катары биринчи жолу алгачкы бүтүрүүчүлөрүмдү 2020-жылы узатып, азыркы күндө 1-Д классы менен иштешип келем. Мектепте мугалимдер жамааты менен аралашып, алардын ар биринин ар тараптуулугу, эмгекчилдиги, тажрыйбалуулугу, жагымдуу психологиялык жагдай түзүп, менин мындан аркы жетишкен ийгиликтериме багыт берип келишүүдө. 2020-жылы Баластан телеканалына дистанттык окутууда Наристе 480 сааттык телесабакка тартылгам. Видео сабактарымдын бардыгын QR-код менен жасап чыккам. Окуучуларга билим берүүдө кошкон эмгегим үчүн номер 40 мектептин грамотасы, Ленин районунун билим берүү борборунун грамотасы, ошондой эле Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан дистанттык билим берүүнүн алкагында телесабактарды уюштуруудагы көрсөткөн жогорку чеберчилигим үчүн ыраазычылык кат. Өлбөс каттар согуш чындыгы конкурс акциясынан ыраазычылык кат жана номер 40 мектептин аккредитациясынан өтүүгө кошкон салымым үчүн ыраазычылык. Менин жашоо башатым, ой тилегим мектеп менен тыгыз байланыштуу. Балдардын мөлтүрөгөн көздөрүн көргөндө чарчаганым артта калат. Кээде эртең менен эрте мектепти көздөй шашам. Балдарымды сагынам жана күнүмдүн кантип өткөнүн да билбей калам. Ошол эле учурда окуучуну качан гана татыктуу билимге ээ кылабыз деген суроолор пайда болбосо керек. Качан гана жагымдуу жагдай түзүлсө, окуучу менен мугалимдин ортосунда ишеним пайда болсо, сый мамиле түзүлсө, жана ошондой эле эрежени жаттабастан, грамматиканы жаттабастан алган билимин турмушта колдоно алса. Ошол үчүн баланын сүйлөө иречин өстүрүү максатында диалогтун ар кандай түрлөрү менен иштешип келем. Мисалы, дүкөндө, жолдо, китепканада, ашканада жана башка. Бала өзүнчө жаткан кенч, ачылбай жаткан казына. Ачыла элек сандыкта, бычыла элек кундуз бар деген сыяктуу ишенич менен алардын жүрөгүн ээрчитип, дилин тазалап, алардын жанын, акыл оюн аарулукка, ыймандуулукка, ата мекенди сүйүп, аны көздүн карегиндей сактоого жана өз тарыхыбызды, каада салтыбызды, руханий байлыктарыбызды унутпоого тарбиялоо менин башкы милдетим деп эсептейм. Билим берүүдө окуучуларга чыгармачылык өстүрүү, активдүүлүгүнө жетишүү, тарыхта калган улуу инсандардан үлгү алып, өз өлкөсүн сүйүүгө жана патриоттуулукка тарбиялоо болуп саналат. Окуучу бул куш сыяктуу. Мугалим бир канаты болсо, ата-энеси экинчи канаты. Качан гана эки канат бирдей күүлөнгөндө куш алыска жана бийикке уча алат. Ошол себептен ата-энелер менен байланышты бекемдөө максатында ар кандай чакан сынактарды уюштуруп турам. Билимимди жогорулатуу максатында жаш мугалимдер үчүн уюштурулган көптөгөн семинарларга, тренингтерге активдүү катышып келем. Учурда жалпы республикабыздын окумуштуу педагогдордун назарына илинип, таанылып калган Гапыр Мадаминов агайдын жаш мугалимдер үчүн устаттык өнөрү китеби боюнча уюштурулган семинарларга жана китеп окуу онлайн курстарга да катышып турам. Мен сабак өтүүдөгү колдонгон ыкмалар. Санарип мугалим болуу замандын агымы эмес, заман талабы. Анткени илим дүйнөсүндөгү өнүгүүлөр, байланыштын тездиги, технологиялык каражаттардын көбөйүшү адамдын тынымсыз изденүү менен өзүн өзү өнүктүрүүсүн талап кылууда. Андыктан окуучудан алдыда болуу менен, жаңы технологияларды колдонуу менен, ар кандай жаңы программалар менен кызыктуу сабак өтүү биздин башкы милдетибиз. 21-кылымдын заманбап жаш мугалими катары мультирок, инфорок сайттары аркылуу башка мугалимдер менен тажрыйба алмашсам, өзүмдүн YouTube'дагы жеке каналым аркылуу видео сабактарды, маалыматтарды бөлүшүп турам. Ошондой эле Plickers, Zipgrade, Kahoot, Rimdon, Socrates, Edpuzzle сыяктуу платформалар аркылуу окуучулардан тесттердин ар кандай түрлөрүн алып, билимдерин текшерип келемин.
Андан сырткары Биби Эдуков, Элдеми, Билим KG, Окуума KG сайттарынан өзүмө керектүү маалыматтарды алып, ишмердүүлүгүмдү пайдаланам. Андан сырткары өзүмдүн жеке сайтымда сабактын шилтелмелери, мугалимдин портфолиосу, сыйлыктар жана башка бөлүмдөр бар. Ар бир предметтер боюнча тесттер, видео презентациялар, план конспектилер жайгаштырылган. Жалпылап айтканда, санарип технологиялары мугалимдик ишимди жеңилдетип, ар тараптан өнүгүүмө жакшы шарт түздү. Менин педагогикалык ишмердүүлүгүмдөгү эң негизги принцип бул окуучуларга татыктуу билим берүү. Бирок дагы деле болсо негизги көйгөйүбүз тилибиздин наркын, баркын биле албай жаткандыгыбызда. Ушул сыяктуу суроолор жүрөгүмдү оютуп, бир нече көңүлүмдү ооруткан суроолорду пайда кылат. Албетте, билбегенден биле элегибиз көп. Тилибиздин баалуулугун арттырып, балдардын жан дүйнөсүн ачуу максатында билимимди тереңдетип, илимий изденүүнүн үстүндөмүн. Сынакка катышуу максатым жеңиш эмес, мени болоттой бүлөп, күлүктөй сүйрөп, жарышка кошкон жамаатташтарым менен окуучуларымдын тилегин актасам дейм. Мына конкурс мен өзүмдү сынайын, көтөрүп билим өнөр чырагын, иштесе ишке тойбой алгалап, менин азыр жаштык жалын курагым. Мугалимдик кесибимди ыйык көрөм, изденем, талыкпаймын, үмүттөнөм. Сыймыгы болгум келет кыргызымдын, маарага жетип бирок күйүкпөгөн. Жашоону сүйүп турган, булактай ийип турган, жөнөкөй мугалимдин күрмөсүн кийип турган. Жөөп жөнөкөй жашоосу бар, максаттары баарынан бийик турган мен мугалиммин.